Саламатсыңар, урматтуу жолдоштор. Бүгүн биз силер менен кайрадан кыргыз элинин баатырлык Манас эпосу жөнүндөгү көрсөтүүлөрүбүздү улантабыз. Мен силерге мурда айткандай, мен Сагынбай Орозбактын вариантынын негизинде 5 томдуу кара сөз түрүндөгү Манас романын жазганмын. Ал китепти мен алдыңарда турат бул китептер. Бул китепти мен Кыргыз Республикасынын билим берүү министрлигинин алдындагы билим берүү академиясынын текшерүүсүнөн өткөрүп, азыркы учурда мектептердин кыргыз адабияты программасына кошумча окуу куралы катары Манасты окуп үйрөнүүдө кошумча окуу куралы катары киргизилди. Мындан тышкары мен окуучулар үчүн жеңил болсун үчүн мындай кылып 8-11 класстын окуучулары үчүн жумуштуу дептерди түздүм Манас эпосу боюнча. Алар дагы азыркы учурда мектеп программасына киргизилген. Андан кийин мен азыр Манас эпосунун экинчи бөлүгү болгон Семетей романын Семетей эпосу боюнча дагы иштеп жатам. Азыр Семетей эпосу боюнча романымдын биринчи бөлүгү бүттү. Азыркы учурда экинчи бөлүгүнө иштеп жазып жатам. Эпосту мындан ары дагы көбүрөөк жайылтуу максатында мен өзүмдүн жазган 5 томдуу романымды толук бойдон орус тилине которуп, атайын сайт ачып, eposmanas.com деген сайтты ачып, ошол жерге китебимдин кыргызча, орусча варианттарын толук бойдон ошол жерге сатуу үчүн койдум. Кийинирээк ким кааласа ошол жерде китептерди сатып алса болот. Мындан тышкары мен мына азыркы өзүмдүн көрсөтүп жаткан видеороликтеримди орус тилинде дагы чыгарып, анда дагы Манас романынан окуп берип жатам. Бул Манасты биз дагы көбүрөөк жайылтуу үчүн менин орус тилиндеги видео тасмаларымды азыркы учурда дүйнөнүн 112 тилиндеги субтитрлер менен коштуруп жатам. Мунун өзү кимде ким кааласа биздин эпосубузду дүйнөнүн кайсы мамлекетинде, кайсы жеринде болбосун, өзүнүн эне тилинде же өзү түшүнгөн башка тилде көрө алса болот дегенди түшүнүрөм. Эми мен силердин уруксатыңар менен өзүмдүн романымды окусам. Мен эч нерсени түшүнбөй жатам деп таң калды Шоруккан. Эмне себептен ушул кезге чейин эч кимге жеңилбеген аскерлеримдин Кыргызстанга алып жетпей жатат. Бул аймакта бизге эч ким тең келе албаса, биз кантип тентип келген буруктардан, Синхандан качып келген акмактардан жеңилип калабыз. Кантип аларга алыбыз жетпей калсын? Ызасына чыдабай Шоруккан бакырды. Жигиттер, баарыңар чабуулга, кыргыздарды качырып, каптап, бирин соо койбогула. Душманын жеңе албаганына намыстанган тажиктин ханы кыргыздарды аз көрүп, оңой жеңишке жетүү үмүтүндө 84 000 колун кыргыздарга каршы жиберди. Тажиктердин кыргыздарга чабуулга өткөнүн көргөн Манас башын чайкады. Кыязып, Шорук төбөшкө жетейин деген го. Карачы, ал бизге каршы кандай чоң колду жиберди. Анын аскерлери найза бургалап, кылычтары менен шилтеп, жеткен жеринде ташталканыбызды чыгарып жибере тургандай сес көрсөтүп чаап келе жатышат. Биз бекем туруп, аябай кайрат булутуна салбашпасак, тажиктерден жеңилип калуубуз мүмкүн деп кабагын чыттыды Манас. Бетме бет келген эки колдун арасында алайда айыгышкан салгылашуу башталды. Жеткен ажал далайга уруш болду алайда. Дүйнө жүзү бузулган, суурдай акты кызыл кан.
Kırgız tarsa kıyılayın, kızıl kan ağıp oldu sel. Kılıçtı kızıl zat aldı, kıyamattın yurtuna, uşul jer kızıldın beli ataldı. Aybalta kılıç salışıp, aralaşıp alışıp, tömüngenin tövülü, jürgenin tevili, kançalagan er azamatlar kurman bulup, andan köy jaradar oluştu. 60 bin alaşı, astında arçtan manası, akkuğula menen çuratıp, aca ağlagan kalçasın, haçal menen sulatıp, артынан çamın bıratıp, kırk çoruğunun bağrısı, kırgıl bakay karısı, kıcıldagan tarsanın kızıl kanın ağızdı. Manas Baatır çoroğunмен soğuşkan boljer, hazır kuçurda Alaydın ayak çetinde şehittin beli деген at menen belgili. Keç kirgende kandıl soğuşta biri-birин жеңе албаган эки кол эс алууга токтошту. Кыргыздарга ушул мезгилде ашарчуу баштаган 40 000 кол жардамга келгенин көргөн шооруктун ындыны өчтү. Аттин кейиштүү башын чайкадыккан. Мен кыргыздардын мындан башка жоопкерлери жок деп ойлободум беле. Бүгүнкү салгылашууда бир топ аскерлерибизди кырган буруттар өздөрү да далай жоготууларга учурагандай болду. Мен эртеге таштап калган чыгарайын десем, буларга дагы аскерлер келди. Түрүнө караганда булар колго жаңы кошулган балапан ооз балдар эмес, далай салгылашууларда дасыккан, өтө чоң тажрыйба алган жоокерлерге окшоп көрүндү. Эми буруттарга кантип алып жетет экен? Ушайман болгон шоорук жанындагы нөкөрлөрүнө кайрылды. Кыргыздар колун күчөтүп алышты. Азыр аларга канча аскер келгени караңгыда билинбей жатат. Асманга көтөрүлгөн чаңга караганда аз мын жардам келгендей. Мен да ошондой деп ойлоймун, деп жооп берди анын жанында турган орто бойлуу, сейрек сакалчан, сары жүздүү күйөнүш аяр. Бирок сиз бул жагдайда эч пушайман болбоңуз ханым. Мен алардын эсебин өзүм табамын. Шооруккан аярды сөздөр уккандан кийин ага ойлуу тиктеди. Эмне кылсам экен? Бул аяр кыргыздарга каршы жөнөтсөмбү же жокпу деп уйдула түштүк ханым. Бир аз ойлонгондон кийин шоорук күйөнүштү чалымга жараткан болду. Аны Манаска жөнөтөйүн деп чечтик ханым. Эгерде ал эбин тапса, кыргыздарды жок кылат. Эбин таппаса, бир аяр өлөт. Андан мен нешинсем кемип кетпейт. Менде эмне көп, аяр көп. Сага ак жол, баатырым деп ыраазы болгон шоорук аярга, кыргыздарга барганга уруксат берди. Күйөнүш аяр 40 шишеге арак куюп, ага ууну арбын салды. Таттуу, аябай жакшы бышкан жүзүмдөн алдыртып, аяр аларды да уулады. Арак менен жүзүмдү чабыра кылган 12 совет сөзгө жайгаштырып, 5 түрешекке жүктөп, 2 жоокерди жанына жолдош кылып алып, 6-чы эшекти минген аяр Кашкар кара сарт кейпинде кыргыздарга жөнөдү. Шашпай тургула, буруттар, зырынып баратты жолдо күйөнүш. Силер бизди жеңип алдык деп жатасыңар. Бирок мен буга эч убакта жол бербеймин. Өзүмдүн баардык күчүмдү, куулугумду, амалымды пайдаланып, баарыңарды жок кылам. Силер ачык соңушу жеңилбесеңер да, мага окшогон аярдын алдында жаш баладай алсызсыңар. Мен силерди алдап туруп, ууланган жүзүмдү берем. 6 айда жүрүп, мындай таттуу жемиштерди көрбөгөндүктөн, аларга эт бетиңер менен түшүп жейсиңер. Ошондо 1-2 сааттан кийин аскерлердин бири калбай мерт кетет. Аяр Арстан Манас Баатырдын аскердин четине жеткенде түнөктө солуп калды. Өз кара ниетин жүзөгө ашырып, аяр айгай салып бакырды. Алып кетти, жеди. Анын бакырын кыргыздар жаткан жерине секирип турушту. Кайда, ким деп караңгыда дүрбөп чыккан сыргактын жоокерлери камалап келсе, ызы чуу салган 3 киши экен. Силер кимсиңер? Сурады алардан сыргак.
Emne sebepten elin tınçtığın buzup ayğайды saldыңar. Baatır. Tazım kula cevap verdi. Alaçapan, Topuçan, Köyönüş. Men Kaşgar Karasartmın. Ağırlan bayının kızmatçısımın. Eki жолдошым менен 15 yaşıga жүгартып, үйгө кетип баратканмын. Kapısından tartsa, kalça bizge kol salıp, 9 eşek tartıp alıp, men çoğun zağa uçuradım. Жоғолған eşektin ордун менде кеде кантип толтурат. Зам Ачилабай аяк айты салганымдын себеби ушул dedi. Сыркак ыйлактаган аярдын сөздөрүнө көп ишенген жок. Sen emne kelesi olsun açı usraz Baatır ayarlar. Bu jeti keçke çeyin kızıl kırgın soğuş bolsa sen kaysı tezek tütünde ösüzek yürünü. Baatır sizler tarsalarla keçke çeyin soğuşkanı arttı. Biz gördük. Esalığa taraf etkenlerde men hiç kimge körünböstün talağının çetimenen үйгө жетip alın oyluyordum. Tarsalardın kim bildi deysin karoğulga çıkkan kesebin. Köyönüşün sözlerine işener işenmesin bilmegen Sırgak aşağı eşeklerin жүгін çürüğü ruhsat berdi. Bu saat çın söylep jatağı dep oylandı Baatır. Anın sözlerini uksam çın aytıp jatkanday. Biroq bu kişinin gözleri oynoqtup türü suuq eken. Tüsüne karaganda anın jetken kuu bitam ekendigi көрүнүп турат. Мындай кишилерге дароо ишенбеш керек экендигине далай жолу ынанганмын. Ошондуктан муну менен этият болуш керек. Эгерде эркин болгондо мен муну өлтүрүп таштайт элем. Бирок мен эркин адам эмесмин. Манас башым болгондуктан Кашкардыкты анын алдын алып барайын. Кармалганды тагдырын ал өзү чечсин. Көңүлү тынчыбаган Сыргак Күйөнүштү Манастын төбө жерге тиктирген 4 төбөлү көк чатырын алып барды. Kim бул? Өкүм сурады Манас Сыргактан. Baatır bu kişi Kaşgar Karasart деп Sırgak Köyönüş kандай şartlarda karmalarını aytıp berdi. Sen bunun sözlerine işendin mi? Sırada bana sorasın. Yok. Menimçe al şoğurup kanın tınçısı olsa gerek. Doğru aytasın Baatır'ın. Cevap verdi Köyönüş kötüyle karagan Manas. Bunun ırağını turat Kaşgardık. Bırak ayardık turat boydocuk. Kebetesine karaganda bu adamın bizge жақшылық yapman niyeti жоқ. Köyönüş karagan sayın ayar Manas'ın uşunçoluk şektүү göründü. Kanday neme oylandı Baatır. Bizge jenetinin tınçı olup жүрбөсүн бұл ergo. Keç bol elekte bunu soyup taşısam mı? Жүрөк ellep çilep болған Манас birazga kanday çeçim kabul alısın bilbeytirdi. Бұл mezgilde tegerekteki askerlerin kıylası Köyönüş neşiklerine жүктөлгөн şevetlerdeki düzünden talap-talap diye başlaştı. Jokerlerine gülümsürüp karap durgan Manas şoğruptun ayarın sınay turgan boldu. Baatır Kaşgardı basıp olganda jergilиктүү калктын эсебин алуу үчүн тебетейлердин этегин кестирип, мындан кийин Кашгардыктарга ушундай тебетейлерди кийип жүрүүгө катуу буйрук берген. Ушул жагдайды эстеген Манас Köyönüştün тебетейине тигиле карап, анын этеги кесилбегендин көрүп, ого өтө шектене баштады. Sen чындап Кашгардыксыңбы? Деп сурады Baatır Köyönüş. Ооба, мен былтыр Кашгардан өтүп кандай иш кылдым? Бул кыргыз эмнени сурап жатат? Тынчсыздана баштады Köyönüş. Ал эмнеге былтыр Кашгардан өткөндү эстеп жатат? Мында кандай сыр жатканын билбеймин. Манас Кашгардыкта кандайдыр бир мен билбеген жақшылықты же жамандықты кылган. Эгерде чындап Кашгардык болгонумда муну билмекмин. Бирок мен Кашгардык эмесмин. Кашгарга барбаганыма 2-3 жыл болсо, Манас эмне кылганын кайдан билбек элем. Бул куу мени сынап ушул суроону берип жаткан турбайбы? Мен буга сыр бербестен жалпы сөздөр менен жооп берип, андан кутулганга аракет кылайын. Сиз Кашгардыктарга көп жакшылык кылдыңыз деп жооп бере баштаган Köyönüştү Манас колун жамсап токтотту. Мен ал жөнүндө сурап жатканым жок, деди Baatır. Былтыр Кашгардыктарга мен белги кылдырткан элем. Сенин ошол белгиң кайда? Анын көлгөнүм ушул деп бирөө учту Köyönüştүн.
Бұл Жұбарымбек былтыр Қашқарға барғанда қандайдыр бір белгі қылған тұрбайым. Қап, мұндай болусын білгенде шыдығы қашқарлықтар өзін қошып албайды білем. Ал бұл сұрауға дару жауап беріп, жанымды алып қалбайды біле. Емем не қылсам, бұл ұрықтан қантып қыламын. Батыр, ешектеріңді тауып берсеңіз, берген сұрауға емне деп жауап берсін білбей қалған аяр, сөзді басқа жаққа бұрғанға әрекет қылды. Күйеніш тайсалдай баштағанда манасы өте шекште түсті. Бұл Қашқарды қишаңдап сұрауға жауап бере албай жатады. Демек, мұның Қашқарлық екендігі жалған. Бұл Қашқарлық емес, Шорыққандың тыңшысы. Мұның анығын білу үшін анық өтета қойбастан тақ жауап алғанға әрекет қылып көрейін деп шешті манас. Ешектеріңді не іштінсізданбағын, сүрді сөйледі манас. Егер олар тәжіктер алған болса, ертең оның евін табармыз. Сен менің белгім жөнінде айт. Күйеніш мұқақтанып, емне деп жауап берсін білбей, жалғаны шығасырған болды. Анын жалдырап тұрғанын көрген манас барын түсініп, Ағыдай деген аярын шақыртты. Ағыдай маға тез келсін. Манас оғын жиғанша орта бойлы қара туыр арықшыр Ағыдай дару келіп қалды. Сен бұл Қашқарлық кім екенін білу үшін дал ашып қара деп көріп берді Арыстан ел. Ағыдай дару жанында алып жүрген далысын алып, аны бетіне қарап, біраздан кейін күйеніштің аяқтығын және қандай мақсатты көздеп Қырғызстанға келгенін Манасқа толық ойын айтып берді. Сырым açılıp kim ekendігін білейін деп үрейішті күйенішті. Бұл жерден қашпасам, зоқ албаймын. Отырған жерден секіріп тұрған аяр қырғыздардың қошын аралай қачып жөнеді. Тыңшыны қармағыла деп Манас бақырғанда 20-дай жуыкер аярдың артынан қуып жөнешті. Жаны оғызына тығылған күйеніш аларға жеткірбей шуырықтас келе тұрған тарапқа чұрқады. Анын қарабақтысына ұшыл мезгілде қоштың шетінде қарауылды қолын аузын найза қармаған, беліне құш қылыш тағынған, жонына мылтық асынған, орта бойлы қара торы қамбар тұрды. Бізге Қашқарлықтар жүзім алып келіптір, ойланды қарауылшы. Балдарғандан жырғап жетіп жатышады. Мен болса жүзімден оғыз деген де жоқпын. Ертең оны күзеттен шыққанша андан маға ешнәрсе қалмайды. Ошондуктан ешкімге білдірмей ақырын қошқа барып жүзімен жеп келсем бе? Мен келгенге чейін бұл жерде ешнәрсе болмайды. Шорықтың әскерлері чарчап, қоңырап тартып, ұйықтап жатышса керек. Мына урматтуу жолдоштор, биздин убакыттын соңуна жетти. Мен силер менен коштошомун. Кайрадан жолугушканча саламатта болуңар.